Анан мен таң кала берем, кээде кээ бир адамдар бар, ушинтип отура берет, намаз окуш керек эле деп. А таарат алып окуй бер, сени ким кой деп атат? Мечит толо, толтура мечит, толтура суу, ак буура, барсаң чөмүп алсаң дагы болот. Окуп ала бер тааратыңы. Намазды толук окуп алып үйрөнөм дегендер өмүр бою намаз окубайт. Мен баштадым деп Фатиханын жарымын билгендер баштай берет, 2 жумада баарын толуктоп алат, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн жанагыдай карышкырдан корккон токойго барбайт, таранчыдан корккон таруу экпейт деген сөз калган. Коркпой баштасак, барып барып баардыгы оңдолуп кетет. Карыздарыман дуба кыл дейт. Дубалардын баардыгын чогуу кылабыз, иншалла. Мындай каалоолорду бербеңиз, суроолорду гана бериңиз. Окуп атасызбы? Дуба кылып коюң дегенде эле наракка түртүп кое бер. Чогуу дуба кылабыз, Кудайым билип турат. Намаз убактысы болгондо маселе уккан маанилүүбү же намаз убагында окуган маанилүүбү? Намаз убагынан кечеңдетип окуса болобу деген маселени мечитте айтса дейт. Эми жанагы жума намазда иш күн да биздечи. Анан жумага берилип кеткен дамбылдалар кээде узартып берет го, ошол жакшы эмес дейт элем. Ошо 1:30да намазды башташ керек, азанды айтып алыпчы, жанагы 2ге чейин бүтүрүп кетириш керек, анткени жумуштан калбасын. Анан жок, мен илимим көп болуп батпай, чаначым ушинтип төгүлүп атат деп эле илим ашып кетсе, 10дон баштап маселе айтып баштай берсин. Саат же 9дан баштасын, айта берсин, бирок ошо 1:30га жеткенде токтотуп, азанды айтып баштасын арака. Анткени элдердин жумуш күндөрү бар, башкасы бар. Мен маселе айтып атам деп милдет кылба сен. Анан шам убагы келип калса, анда дароо окуш керек. Бүгүнкүдөй болуп бир аз кеч калып калдык, бирок кеч калган жокпуз, урматтуу бир тууганым. Эшикти карап келдик, өз убагында жакшы эле болду. Анан жанагыдай кээде өтүп кетип намаздын убагы макруh болуп кала турган болсо, болбойт. Анан бирок, мисалы үчүн, шамга келип маселе болуп, куптанга жетип калганда, куптан убагы түнү менен да, ошондо бир эки маанилүү сөз калганда, ошону айтып алганга чейин узартса, анын зыяны тийбейт. А бирок эң негизгиси ошол өз убагында окуп алып, кийин маселе уланта берсе, бул жакшы. Анткени бирөө маселе уккусу келет, бирок анын шарты жок, ал кетиш керек же таараты бузулуп. Ошон үчүн өз убагында окуп алып туруп, кийин маселе уланта бергени мен жакшыраак дейт элем. Бул туура эле суроо. Бирөөлөргө ошентип айтса, имам маселени узак айтып койдуңуз, кеч калабыз деп айтса, имам жаман көрүп калат. Бирок андай болбош керек. Ал туура эле маселе айтып атат, урматтуу бир тууганым. Айткан туура. Түнү менен да, ошондо бир эки маанилүү сөз калганда, ошону айтып алганга чейин узартса, анын зыяны тийбейт. А бирок эң негизгиси ошол өз убагында окуп алып, кийин маселе уланта берсе, бул жакшы. Анткени бирөө маселе уккусу келет, бирок анын шарты жок, ал кетиш керек же таараты бузулуп. Ошон үчүн өз убагында окуп алып туруп, кийин маселе уланта бергени мен жакшыраак дейт элем. Бул туура эле суроо. Бирөөлөргө ошентип айтса, имам маселени узак айтып койдуңуз, кеч калабыз деп айтса, имам жаман көрүп калат. Бирок андай болбош керек. Ал туура эле маселе айтып атат, урматтуу бир тууганым. Айткан туура.